Технократтар деп айтылган өкмөттүн курамына эл өкүлдөрү тарабынан ишенбөөчүлүк көрсөтүлүп, кече күнү кызматынан бошотулса, бүгүн жогорку кеңеште көпчүлүк коалиция тарабынан сунушталган өкмөттүн жаңы курамы программасын тааныштырды. Бул арада көпчүлүк коалицияга Республика Атажурт фракциясы да кошулганы айтылды. Белгилүү болгондой, буга чейин президенттик аппарат жетекчиси болуп келген Мухаммед Калый Абылгазиевдин талапкерлиги көпчүлүк коалициянын колдоосуна ээ болгон. Биримдик, ишеним, жаратмандык деп аталган өкмөттүн программасынын негиз көзөгү өлкөнүн туруктуулугун сактап, ишенимге ээ болууну көздөйт. Сиздер өкмөткө колдоо көрсөтсөңүздөр, биз экономикабызды чыңдап, өндүрүштү жолго коюп, элдин жашоосун жакшыртууга бардык күч аракетибизди, жөндөмүбүздү, тажрыйбабызды жана билимибизди жумшайбыз. Жаратмандык менен иштеп, элдин ишенимин актоого өзүбүздүн салымыбызды кошобуз. Ошондуктан биз программабызды биримдик, ишеним, жаратмандык деп атадык. Ар бир тармакты жана тышкы ички саясатты өнүктүрүүнү кылдатталдап, эми аны жүзөгө ашырууга билектүрө киришерин айткан Абылгазиев программасында аймактарды өнүктүрүүгө көңүл бурарын да белгилеп өттү. Калктын басымдуу бөлүгү элек жерлеринде жашагандыктан, анын үстүнө быйылкы жыл аймактарды өнүктүрүүгө багытталгандыктан, мунун алкагына 5 өзөктүү маселеге тыкыр көңүл бурушмакчы. Таза суу менен камсыздоого, каржылоонун жеткиликтүү болушуна, технологияларды тартууга, сатууга жана кайра иштетүүгө көмөктөшүүгө, айылдык инфраструктураны жакшыртууга өзгөчө көңүл бурмакчыбыз. Ар бир өкмөттүн кадамы регионалдык өнүгүү боюнча пландар менен шайкеш болот. Шаарларды регионалдык масштабта өнүктүрүү боюнча иш улантылат. Алар ар бир региондогу экономикалык активдүүлүктүн чордонуна айланышы керек. Мухаммед Калый Абылгазиев баштаган министрлер кабинетинин курамында олуттуу деле өзгөрүү жок. Көпчүлүгү көп жылдан бери саясатта жүргөндөр арасында анча-мынча жаңы жүздөр да бар. Премьер-министр Мухаммед Калый Абылгазиев, биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Буронов, вице-премьер-министр Жеңиш Разаков, вице-премьер-министр Замирбек Аскаров, вице-премьер-министр Алтынай Өмүрбекова, аппарат жетекчиси Мурат Мухамбетов, ички иштер министри Кашкар Жунушалиев, экономика министри Олег Панкратов, өзгөчө кырдаалдар министри Нурболот Мирзахмедов, саламаттыкты сактоо министри Космосбек Чолпонбаев. Калганы мурунку курамда иштеген министрлер, бирок өкмөттүн программасынын угуу менен чектелбеген эл өкүлдөрү аларды сындан өткөрүүгө белсенишип, суроо бере башташты. Элет жерин көтөрүүгө жан үрөйм деген жаңы өкмөт башчыдан айылын таштап, иш издеп чет жака кетип жаткан мигранттарга кандай кам көрүлөрү алгачкы суроолордон болуп берилди. Миграция боюнча, мигранттар боюнча ишин өтө кыска айтып койдуңуз. Кандай пландарыңыз бар, кандай жардам көрсөтөсүз? Региондорду өнүктүрүү боюнча жанагы саясатты туура жүргүзсөк, кайра иштетүү, жерлерди кайра иштетүү, жаңы технологияларды алып барып, акча каражаттарды тартсак, ошол башка мамлекеттерде иштеп жүргөн жарандарыбыз кайра кайтат деген чоң бир үмүтүбүз бар. Эл өкүлү Тынчтыкбек Шайназаров соттордун жумушун тескеген Алмаз Маткасымов деген ички иштер министрлигинин кызматкери боюнча суроону мурунку өкмөткө берип майнап чыкпай калгандыктан аны көзөмөлдөөнү бул курамга да табыштады. Маткасымов Алмаз деген бир жигит бар соттордун үстүнөнчү. Ал конституциядан дагы, мыйзамдардан дагы жогору болуп калганда, ошол азыркы учурда 7-нчи управленияда замначальник экен, МВД-да. Андай кишилер мамлекетти гана эмес, бүт элди уят кылат. Ошону бир карап коюңуз. Мен аны бир нерсе дей албайм, аны өзүңүз чечесиз. Менин маалыматым боюнча семеркада зам экен. Эртең уят кылат МВД-нын бардыгын. Мен сизди маалыматты жазып алдым. Мен Кудай буйруп барып калсам, сиздин сунушту карайм. Бирок бул арада мурунку өкмөттүн бүткөрүүгө үлгүрбөй калган жумуштарын улантуу маселеси да маанилүү жагдай. Өзгөчө коопсуз шаар боюнча ири долбоор көңүл чордондо болууга тийиш. Мухаммед Калый Абылгазиев өзү өкмөттүн биринчи орун басары болуп турганда бул багытта атайын комитет түзүлүп, бирок өкмөт тарап кеткендиктен соңуна чыкпай калгандыгын түшүндүрүп, эми иш уланаарын убадалады. Коопсуздук шаар жалпы эле электрондук формага алып келүү боюнча, андан тышкары жана түндүк деген программабыз бар эле мамлекеттик кызматтарды электрондук формага алып келүү боюнча, коррупциялык механизмдерди жоюу боюнча деп түзгөн мына ушулардын баары туура эмес жакка кетти. Анан азыр мен ойлойм, азыркы өкмөтүбүздү колдоп берсеңиздер, биз ошол айтып жаткан мамлекеттик комитет аркылуу туура иштерди, иштей турган механизмдерди кийребиз. Өкмөттүн курамында айрым гана министрлер алмашкандыгын, жаңы кадрларды тандоого убактысы болбогондугу менен түшүндүргөн Абылгазиев ишин жөндөп кете албаганы жумуштан алынат деп баса белгиледи. Көпчүлүгү мурунку премьер-министрдин тушунда иштесе, айрымдары Сооронбай Жээнбеков өкмөт башында турганда да эмгектенишкен. Антке менин эл өкүлү Исхак Масалиев башка тандоо деле жок деген ойдо. Айла жок, башка тандоо жок да.
Ушул курамына негизинен мен мындай жеке алганда кээ бир министрлерди тааныйм, жакшы ишмердүүлүгүн билем. Аларга мен мисалы үчүн терс пикирим жок да. Жаңы министрлерди мен тааныбайт экен. Ошондуктан алар дайындалганга бул премьер-министрдин укугу жана сунушу болуп атпайбы? Ошондуктан же мен макулдукту берем, же макулдукту бербейм деген жыйынтык чыгарышым керек. Мен каршылыгым жок. Булар деле иштегенде, бирок биз оппозиция фракциянын өкүлү болгондуктан буларга тыным бербейбиз. Баары бир эгерде кемчилик болсо, туура эмес болсо биз ачык айтабыз да. Өкмөттүн курамына ишенбөөчүлүк көрсөтүлүп, кызматтан алынуусун күтүүсүз жаңылык болду деген унаа жана жолдор министри Жамшетбек Калилов бул жолку курам менен иштешүү бактысына туш болду. Эми ал баштаган долбоорумду соңуна чыгам деп кубанып турганын айтат. Талап бар, ар убакта бар. Ал талаптардын үстүндө биз тапшырмаларды иштеп келип атабыз. Былтыр биз ошол министрликте көп мындай жетишкендиги жеттик деп айтсам жаңылышпайм. Анын арасында кемчиликтерибиз бар. Кемчиликти моюнга алып атабыз. Кызматка келгенден кийин кызматта жоопкерчилик бар. Биринчиден жоопкерчиликти сезе билиш керек. Ошо жоопкерчиликти сезе билгениме байланыштуу ошол жердеги жасаган реформа аягына чейин чыгарып койгонго мүмкүнчүлүк бар экенин сезип сүйүнүп атам чындыгында. Соңунда өкмөттүн курамын жана программасын катталган 115 депутатын баары бир добуштан колдоп макул деп добуш беришти. Өз кезегинде кыргыз элине кызмат кылууга даярбыз деген Мухаметкалый Абылгазиев парламент менен бирге ачык иш алып барууга даяр экендигин билдирип убада берди. Шекер Сатыбалдыева, Эрмек Райымбеков, Нью ТВ.